Мен өзім негізі бүткіл дүйнө құлатуу эртаймаш федерациянын президенти болом. Бул улуттук спорттор кулатуу бир 90-жылдан бери келе атат. Бирок бул баягы эжес мушташ болуп UFC'нин бир түрүбүз десек болот. Анткени бул баягы UFC биздин ар бир мамлекетте, мисалы Америкада деле 200-дөн ашуун UFC'ге окшогон мекемелер, организациялар бар. Баягы Российская Федерацияда болсо, Россия Федерациясында болсо 50-ге жакын. Ал эми биздин Кыргызстанда эле бир 7-8 да, бирок кайсынысы иштейт, кайсынысы иштебейт аны айта албайм. Бирок мен айткым келет эле, азыркы кезде биздин ВФ организациясы жылына 30-тан ашык эл аралык турнирлерди өткөзүүгө жетишип, ошондуктан азыркы кезекте дүйнө жүзү боюнча баягы ВФ организациясынын аброю өтө чоң болуп турган кезеги болуп атат. Ошондуктан азыркы кезекте биздин балдар М1-ден чемпиондуктар жана Бусурманкул Абдибаев уулу дегендер, бул бир маселен бир мисалды айта кетсем болот. Бул биздин кыргыз спортчулар үчүн аягындай бир чоң көпүрө болуп турган кезеги болуп атат. Биз аркылуу Кыргызстандык гана спортчулар эмес, жакынкы Казакстандан, Узбекистан, Тажикстандын спортчулары келип биздин федерация аркылуу дүйнөлүк аренага чыгып кетебиз деген ойлор менен биздин күнүнө калп айтпаса мамлекет, ар дүйнөнүн ар бир мамлекет, бүт мамлекеттен Бразилиясынан баштап Америка, Япониялардын бери жазышып силердин уюмуңарга кантип белдештерди катышсак болот деп. Биз мисалы Кыргызстанда гана эмес, биз өзүбүздүн белдештерибизди Россия Федерациясында, Иранда, Грузия, Казакстан, Узбекистандарда өткөзүп келе жатабыз азыркы кезекте. Ал эми мисалы эң жакынкы десек болот 20-июнда Токиодо аябандай чоң эл аралык турнир өткөзүп, дагы да болсо абройубузду чоңойтуп, дагы да болсо биздин спортчулардын рейтингин чоңойтобуз деген бир жакшы ой менен Японияда өткөзөлү деп атабыз азыркы кезекте. Бияк тарап сүйлөйүнбү? Мен жак тарап. Ха, хорошо. Биздин ким жөнүндө? Эмнеси айтып берем Шевченко жөнүндө? Мисалы май аябандай, мисалы мага көп суроо берип калышат, ушундай бир интервьюларга барып калганда кыз кишинин ушу спортко болгон ролу кандай, ушу биз кыз кишилер тренировка кылабы, ушу силердин октагонго чыгабы деген суроого мындай жооп берди элем. Көбүнчө чындап келгенде башында биз баягы ар бир спортчу эме боксто деле кыз айымдар катышат, баягы күрөштө деле бизге катышканда көп болсо ушу кыз кишиге эмне кереги бар деген, кыз кишиге эмне кереги бар деген суроо көп жаралчу эле. Мен айтар элем, азыркы кезекте ушу кыз башы менен бизден Валентина Шевченко биздин эң кыйын баатыр мушкерлерибизге баягы орусча айтканда премьер болуп турган кезеги болуп атат. Биздин эң кыйын мушкерлерибиз деги эле UFC'ге кириши бул ушундай бир аябагандай оор нерсе. Өтө бир UFC'ге деги эле чемпион болуш эмес, UFC'ге катталыш, бир үч беттешке контракт түзүш эле биз